Ушул жылы эмне кылсам, кантип акча тапсам, каяка барсам дегендер болсо, сиздерге сонун бир кеңеш берейин. Жакшы, оңой бир жолу бар да. Бул жасалма интеллект менен UGC блогер деп коет, ошондой эле аватар деп коет. Булар өтө азыр катуу кетип атат. Буларды колдонуп, любой бизнести реклама кылдыртсаңар болот, любой товарды реклама кылдыртсаңар болот. Ошондой эле кандайдыр бир стоматологический клиника же болбосо бир строительный фирманы чыгартып, сүйлөтүп, айтып бериптирсеңер болот да. То есть бул кадимкидей эле мындай бир живой адам жасатып койсоңор болот, жасалма интеллектти колдонупчу. Ушуларга абдан чоң спрос болуп атат. Мисалы, бир пакет кыласыңар, жумасына үч жолу чыгып сүйлөп берет, айына 20 000 сом кылсаңар болот эми бир фирмага. Ошондой эле параллельно бир үч, төрт фирмага алып барсаңар болот. Ошондой эле жасалма интеллект менен пакет фотосессияларды кылсаңар болот ресторандарга, кафелерге да. Ар бир пакет фотосессияга 10 000 сомдон, параллельно үч, төрт бир ресторан, кафелердин фотосессияларын кылып берсеңер болот. Негизи азыр жасалма интеллект менен көп нерселерди кылса болот, ар кайсы нишага колдонсо болот. Бирок мен именно кантип контент создавать этүү, контент түзүүгө колдонгонду үйрөтөм. Жакын арада бизде мастер класс болот 3 күндүк. Эгер ошол мастер класска катышам десеңер, «Нейро» деп жазып кеткиле, ошол жактан толук, подробно баарын айтып беребиз.